Урматтуу журналисттер, жалпы коомчулук, биз Баткенде жүрөбүз. Болуп аткан окуя жана кырдаал боюнча жалпы дүйнөлүк коомчулук, эл аралык уюмдар, фонддор, башка мамлекеттер так туура маалымат жетиш үчүн, маалыматтык жактан уттурбашыбыз үчүн баардыгыбыз күч аракеттерди жумшоодобуз. Туркиядагы боордошторубуз менен сүйлөштүк. Видеонун алдына мен контакттарды жазам. Урматтуу журналисттер, сураныч, тез жана ыкчам англис, түрк тилдеринде макалаларды жазып, видео, сүрөттөр менен болгон маалыматтарды берип турсаңыздар, Туркиядагы сайттарга, гезиттерге, телевиденияларга чыгарып беребиз деп сөз беришти. Андан тышкары, Туркиядан тышкары Европа, башка мамлекеттерге да чыгарабыз дешти. Элибизде тынччылык болсунчу, амандык болсун, амандыкта кезигели. Рахмат.